Ассалому алейкум, достор! Силерге Кореядагы бир күндүк иш күнүм тууралуу айтып берейин. Ушинтип, бисмиллах деп эшикти ачып, үйдөн чыккандагы дубаны окуп, ишке жөнөйбүз. 18-этажда жашагандыктан, лифтти чакырып, лифт менен бат эле биринчи этажга түшүп калабыз. Эшикте аба ырайы сопсонун, маанайды көтөрөт. Бул турган кыздар менин кесиптештерим, чогуу иштейбиз. Болгону жумушка бөлөк бөлөк машина менен барабыз. Кээде уктап калганда көчөдөн тамактанууга туура келет. Эртең мененки саат 7:30да ушинтип жумуш машинасы бизди жумушка алып кетет. А бул машина менен биз жумушка жөнөйбүз. Машина менен 10 мүнөттөй жол жүрүп, жумушка келип калабыз. Бул биз иштеген ишкана, Дермал Корея косметика чыгаруучу завод десек болот. Жумушта тапочка менен иштегендиктен, бул жерден бут кийимди алмаштыра алабыз жана кол изибизди бул жака басабыз, типа мен жумушка чыктым деген белги. Биздин жумуш жогорку кабатта болгондуктан, лифт менен жогорку кабатка көтөрүлөбүз. Лифт менен үчүнчү этажга келебиз. Бул жак женский уборный, бул жак мужской уборный, ал эми бул жак раздевалка. Кийинип чечинебиз, формалар кийебиз. Бул шкаф мага таандык, ичинде жумуш формасы жана китеп, намаз окуу үчүн жайнамаз, ооз ачуу үчүн курма бар. Форманы кийип, иш таалимди өтүп, анан жумушка чыгабыз. Жумуш эртең мененки физзарядка менен башталат. Андан кийин чогулуш болот: ким кайсыл жерде иштейт, бүгүн кандай косметикалар чыгат. Бүгүнкү чогулушта бизди экинчи этажда иштээрибизди айтты. Ошондуктан үчүнчү этаждан экинчи этажды карай жөнөдүк жумуш ордубузга. Мына ушундай маскаларды чыгарабыз. Эртең мененки саат 8ден 30 мүнөт өткөндө сигнал берилет. Ошондо жумушту бисмиллах деп баштайбыз. Мени эмне жумуш кылат экен деп кызыккандар болсо, мынакей, ушундай маскаларды упаковка кылам. Ошентип, артист медер, ырчы медер, тамада медер кадимки эле жумушчуга айланат. Негизи жумушта видеого тартканга болбойт, бирок эч ким жокто тартып алдым. Кечки 5:30да жумуш бүтөт. Ушинтип лифтке толуп алып, анан үйгө жөнөп кетебиз. Сыртта бизди алып келген машинелер күтүп турат. Ушул машинелерге чыгып, үйдү көздөй жөнөйбүз. Жумушта мындай уктаган адамдарды көрөсүң. Ассалам алейкум! Алейкум салам. Жок, кыргызсызбы? Ооба да, өзүңүз кайдан болосуз? Корейский окшойсуз экенсиз. Ошо, көбү ошентип атышат да.